Жеке камсыздандыруу эсебинен көчүрмө деген эмне? Кыргыз Республикасынын ар бир жараны жеке камсыздандыруу эсебине ээ. Ал жарандын жана жумуш берүүчүнүн милдеттүү камсыздандыруу төгүмдөрүнөн толукталат. Жеке камсыздандыруу эсебинен көчүрмө — бул жарандын жеке камсыздандыруу эсебине түшкөн чегерүүлөр боюнча толук маалымат. Жеке камсыздандыруу эсебинен көчүрмөнү кантип алса болот? Сизге жакын болгон Социалдык фонд башкармалыгына кайрылуу менен же бир жолу электрондук дарек көрсөтүлгөн жазуу түрүндөгү арызды сизге жакын болгон Социалдык фонд башкармалыгына берүү менен. Соцфонд.kg сайтында жеке камсыздандыруу эсебинен көчүрмө бөлүгүнө ИЖН киргизүү. ИЖН — 14 орундуу жеке идентификациялык номер. Ал ID картада жана паспортто бар. Көчүрмөнү арыз берип жатканда көрсөтүлгөн электрондук даректен алса болот. 1202 колл борборунун телефону боюнча же 3w.соцфонд.kg сайтынан кененирээк маалымат алса болот.